Күндөн күнгө ооруга чалдыккан медиктердин саны өсүп жатат. Мындан улам медициналык мекемелерде адистердин жетишсиздиги байкалып калбайбы? Бүгүнкү күндө мына биз айтып аткан 116 учурдун 36-сы ошол биздин врачтар түзүп атат. Калганы ошо орто билимдүү жана биздин кичи медицина персоналы жана техникалык жактан тейлөчү адистер болуп туруп атат. Бүгүнкү күнү жанагындай курч мүнөздө жетишпей атат деп айткандан алысмын. Анткени ошентсе дагы жанагындай тейлеп аткан элдин саны көбөйгөндүктөн жанагындай биз контакты болуп калгандарды карап атабыз. Ошон үчүн деген жанагындай кошумча күчтөрдү биз жер жерлерине ушу саламаттык сактоо министрлигинин астынан атайын жанагындай бригадаларды түзүп ошолорду жанагындай жер жерлерге командировкага кетирип жатабыз. Эгерде жетпей калып атат деп бизге жанагындай координаторлордон бир маселе коюлса, аны деген ошол эле замат тез чечип койгонго бизде мүмкүнчүлүктөр бар. Мындан тышкары ошол жерге дагы барып өз ыктыяры менен жардам берем деген биздин өзүбүздүн да кыз адистерибиз бар. Алардын баарын деген керектүүсүн улам алып ошол командировкаларга жайгаштырып атабыз.